Бүгүнкү иш чара дагы бир өзүнчө, өзгөчө иш чара болуп турат. Себеби дегенде, мына бүгүнкү спорт сарайды заманбапка ылайык, жакшынакай, бүт шарты менен салып, элге кызмат кылсын, ушул спорт сарайда келечектеги белгилүү спортсмендер чыксын деген максатта, ойдо Шамшидин аба салам деген жакшынакай бир өзүнүн чоң максаты бар экен эле. Максатына жетише албай, ушул жашоонун кыскасы, кыскачылык экен, мына көзү өтүп кетиптир. Бирок ушул жумушту, ушул иш чараны, ошо Шамшидин абанын максатын ишке ашырган, өзүнүн тарбиялаган, ыймандуу, туура тартып берген Нурбек уулу мына бүгүн аягына чыгарып, ошол абабыздын максатына жеткирип, бүгүн буюрса, кудай кааласа, ошол Шамшидин абабыз дагы жеринен бир солк деп кыймылдатып, мынандай баарыбыз келип, куран окуп, ушул спорт залды ачып турабыз. Албетте, бүгүнкү күндө спортко аябай көңүл бурулуп жатат, өзгөчө волейбол спорт түрүнө. Кадамжайда чоң залдын ачылуу адеми башталууда. Бүгүн райондор аралык топ болот. Бүгүн ачылышына өтө чоң десек дагы болот. Сен каяктан келдиң?